радиосунда жаңылыктар саламатсызбы ардактуу угарман эфирде жаңылыктар түрмөгү аны менен мен нурпеэиль ашор кызы тааныштырам лейлекте он тогуз жаштагы аскер өзүн атып каза болду лейлек районунун мурас айылында кызмат учурунда эки миң төртүнчү жылы туулган жаран өзүн атып каза тапты бул тууралуу коргоо министрлигинен билдиришти ага ылайык маркум суткалык күзөт учурунда кокустуктан улам өзүнө куралдан ок чыгарып алган белгилей кетсек ал жалал абад облусунун сузак районуна караштуу жалгыз жыгач айылынын тургуну болгон учурда бул факт боюнча териштирүү иштери жүрүп жатат кыргызстанда абанын табы кырк бир градуска жетет кыргызстанда он экинчи он төртүнчү июль күндөрү абанын температурасы кескин түрдө жогорулап ысык аба ырайы күтүлөт бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги кыргызгидромет кызматынын билдирүүсүнө таянып маалымдады синоптиктердин маалыматына караганда абанын күндүзгү температурасы чүй ош жалал абад баткен облустарынын өрөөндөрүндө отуз алты кырк бир градуска чейин талас облусунун өрөөнүндө отуз төрт отуз тогуз градуска чейин жогорулашы күтүлөт мындай кургак ысык аба ырайы учурунда организмди чаңкоодон жана ысык өткөрүп алуудан сактоо үчүн күндүз күн ачык жерлерде көпкө жүрбөө сунушталат ошондой эле айыл чарба өсүмдүктөрүн кеңири сугаруу керек баткенде акыркы аптада 725 жол эрежесин бузуу фактысы аныкталды бул тууралуу салам медиага облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн басма сөз катчысы бектемир мамытов билдирди маалыматка таянсак баткен облусу боюнча ушул жылдын 3 июлунан 9 июлуна чейин 725 жүз жыйырма жол эрежелерин бузуу фактысы аныкталды анын ичинен массабалында абалында автоунаа башкарган алты айдоочу айдоочулук күбөлүгү жана автоунаага тийиштүү документери жок автоунаа башкарган он айдоочу кыймылдын белгиленген ылдамдыгынан ашырып айдаган сексен тогуз айдоочу алдыңкы айнегин мыйзамсыз караңгылаткан бир айдоочу башка ар кандай жол эрежелерин бузган алты жүз он тогуз айдоочу аныкталып убактылуу токтотуучу айып короого он төрт автоунаа токтотулган тажикстанга керіп кеткен алты баш бодомал қайтарылды. Бұл туралы облыстық милицияның милициянын басма сөз кызматы билдирди Көкташ айылдық айылдык милиция бөлүмчөсүнүн начальниги менен сагди облусунун исфара эки райондық ички иштер бөлүмүнүн ә, начальниги сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп анын негизинде 2023 миң 9 үчүнчү жылдын тогузунчу күнү кыргыз тараптын тажик тарапка өтүп кеткен алты баш бодо кайтарылып өз элине тапшырылды эки өлкөнүн милиция кызматкерлери чек ара аймактарында эки элдин ортосунда ар кандай пикир келишпөчүлүктөрдүн жана улуттар аралык чыр чатактардын алдын алуу чек ара тилкелеринде жашаган тургундарга мал жандыктарына сак болуусун эскертип коомдук коопсуздукту көзөмөлдөөнү колго алган баткенде биринчи жолу сууга сүзүү боюнча таймаш өттү мамлекеттик жарандык жана муниципалдык кызматкерлердин ошондой эле юристтердин кесиптик майрамына карата район акиминин кубогу үчүн сууга сүзүү жана волейбол мелдештери өттү бул тууралуу райондук бийликтин маалымат катчысы кабарлады маалыматка караганда мелдеште байгелүү орундар үчүн дипломдор жана акчалай сыйлыктар тапшырылды ошондой эле мыкты оюн көрсөткөн катышуучуларга ыраазычылык барактары тапшырылып биринчи орундарды камсыз кылгандар акимдин кубогуна ээ болушту бул мелдеш президенттин инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндөгү жарлыгын ишке ашыруу максатында район акими учкунбек жоробаевдин демилгеси астында спортко көңүл буруу менен кызматкерлердин арасында достукту жана биримдикти чыңдоо максатында уюштурулуп өткөрүлгөн күндүн маанилүү учурлары мына ушулар болду кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз